Ассалому алейкум, урматтуу биздин каналдын катталуучулары, жалпы мал чарба көрөрмандары, саламатсыздарбы? Экран астында турган ушул швиц бооз уйлар сатууга чыкты. Туугандар, назар салып көрүп туруңуздар. Буларды баары бооз экен. Торпоктор да бар ичинде. Мынакей, көрүңүздөр, туугандар. Эгерде кимде ким издеп жүргөн болсо, ээсине чалып байланышып, таза швицтер да бар экен ичинде, чалып жетишип калыңыздар, туугандар. Биринчи тууттар да бар экен. Көрүңүздөр, бул адрес боюнча айта кетсек, Кара Балтада, Чүй облусу, Кара Балта шаарында. Ээсине чалып, доставкаларын да жасап берет, сүйлөшсөңүздөр болот. Бүгүн 1-апрель 2025-жыл. Момундай болгон токол, көрдүңүздөрбү, сонун уйлар да бар экен ичинде. Норвежский дагы бирөө бар дейт, аны да сүйлөшөсүздөр. Тетиги ноктосу менен кетип бараткан биринчи туут окшойт. Ээсине чалып байлансаңыздар болот. Норвежский кунажын экен, туугандар. Маалыматтарды сураңыздар, ээсине чалыңыздар, доставкаларын уюштуруп берет. Бааларын айта кетсек, сөзсүз түрдө баасын айтабыз, туугандар. 80 000 сомдон 250 000 сомго чейин бар экен. Ичинде 130 миңдиктери бар экен, 200 миңдиктери бар экен, 80 000, 90 000. Ал жагын өзүңүздөр сүйлөшөсүздөр, туугандар. Акчага карап ала бересиздер. Эгерде кимде ким алам деген бир туугандар болсо, ээсине чалып, WhatsApp аркылуу дагы сүйлөшсөңүздөр болот, жанынан барып көрүп алсаңыздар болот. Видеого тырс тырс лайктардан сындырып көрүңүздөр. Башка бир туугандар да көрүп, балким алам деп жүргөндөр болсо, себепкер болуп калабыз. Мына, момундай болгон швиц, көрдүңүздөрбү? Мына ушундай, чалыңыздар, туугандар.